Ассалам алейкум, туугандар! Почта Россиядан мага посылка келди. Москвадан бери Шаниязова Максатай эже мага ушундай посылка жөнөттүр. Достор, бул посылканын ичинде таза жаңы кийимдер экен. По-моему, менин эсимде чыкпаган болсо, бул футболкалар эмеден, соода тармагында иштейт экен Максатай эже. Анан лишний керек эмес, балким, сенин рабочийларыңа же могу жерде, айылда керек болобу деп, жаңы буюмдарым бар эле, калып калган эле, сага жөнөтүп жиберсейин, бекер эле ыргытып салабыз биз деп айтып калды. Ошого, албетте, биздин айыл жергесинде мындай нерселер керек, футболкалар керек. Чоң рахмат ошону тартып чыгарганым себеби, мен чоң рахматымды билдирейин дегем. Аябай кубандым, анткени базарда иштешкен адамдар өтө иштер менен алек болот, башка эч кандай бир лишний өзүнчө бир убакыты жок. Бирок эже мага ушу Почта Россияга чейин барып табып жөнөткөнүгө чоң рахмат, аябай кубандым. Бул кийимдерди, албетте, биз киебиз, келген балдарга дагы берем. Эми бул уже жаз жай мезгилинде эме кийгизип коем, өзүм да кием. Чоң рахмат, эжеке. Элим, кыргыз элим, чоң рахмат сиздерге.